Алар мындай жооп берди. Верховный суд. Жаңы мезгил партиясы 14 жылдан бери 150 гектар жерин ала албай келишет. Болбосо ал жерге мораторий киргизилерлекке чейин өкмөттүн токтому чыккан. Бирок жер Манас эл аралык аэропортуна жакын болгондуктан трансформация кылынган эмес. Кийинчерээк аталган жер аэропорттун карамагына өткөрүлгөн. Ошол күндөн ушул күнгө чейин жерибиз жок дегендер кайрылбаган жерлери калбады. 2009 жылы 295 постановление менен 16 майда постановление чыгып атат правительстводан. 500 гектар трансформировать этип Семетей Интерге 150 жаңы мезгилге берилсин деп. Ал сокулукка түшүп атат госрегистрге. Аяктан трансформация кылып атышат. Анан кийин Семетей Интердин мүчөлөрүнө, члендерине кызыл китеп берилип калат. Жаңы мезгилге берилбей калат. Анткени 16 майга чейин Базаркулов деген лидери түрмөгө отургузуп коюп атат. Жаңы мезгил жок болуп калат атпайбы? 150 гектар вообще воздух болуп калат. 150 гектар жерди кайтарып алышыбыз керек деп жүргөн лидердин үстүнөн кылмыш иши да козголгон. Ага карата Абылгазиевдин тушунда саясий куугунтуктар болуп камоого чейин барышкан. Мунун сыры жөнөкөй эле. Партия лидеринин оозун жабуу болгон. Анткени ал жерлерде кайсы бир адамдардын кызыкчылыгы болгон дешүүдө. Рита Абдыкадыровнаны түздөн-түз бул политический заказ десек болот. Албетте сиз айтканыңыз туура, чындыгында мен кошулам 100%. Бирок мыяктан тескеп жана көп нюанстарды дагы аткарып билип коюш абзел да. Мисалы үчүн, өкмөт күнөөлүү же мул күнөөлүү деп айтыш азыр эрте. Анткени юридикалык баа беришибиз керек да. Бирок анткени менен жаңы бийлик келген кезде партиянын бул аракети кайрадан жанданып отурат. Жер маселеси боюнча убактылуу президент болуп турган Садыр Жапаровго чейин киришкен. Алардын жалгыз максаты ошол токтом чыккан 150 гектар жерди кайтарып, трансформация кылып берүү. Мен Садыр Нургожоевичке жазкамдагы менин талабым ушул, мынакей. Бүт ушул немелер менен берилген. Менин талабым, менин ушул өкмөт аэропорттон береби, Кара Балтадан береби, Таластан береби жер берип койсун, токтомун аткарсын. Айта кетсек, буга чейин ушундай эле көрүнүштөр менен ак үй алдына митингге чыккандар көп. Же тактап айтканда кызыл китеби жок жерлерди трансформация кылып берүү талаптары баймой айтылып келет. Бирок трансформация маселесине айрым адистер каршы болуп жүрүшөт. Алар уруксаты жок салынып калган үйлөрдү мыйзамдаштырып берүү, жер басып алууга жол ача турганын айтып келишет. Бишкектин чет жакасында эле 6000ге жакын үйдүн документи жок экени айтылып келет. Айыл чарба тармагына кирген ал жерлерге үй салууга уруксат берилбегендиктен бул үйлөр мыйзамсыз деп саналат. Жыйынтыгында ал жерде жашаган жарандардын жол, суу, мектеп, бала бакча сыяктуу социалдык көйгөйлөрү чечилбей келет. Жодар Бузумов, Нурбек Жеңишбек уулу, Нур Ньюс, Бишкек.